Тууралуу кененирээк тааныштыра кетсеңиз. Мен Капарова Сезим, № 14 Назарман Челебаев атындагы жалпы билим берүүчү мектебинин окуучусумун. Ал эми дал ушул лагерге 3 күндүк кандай күтүүлөр менен келгенсиз, ошол тууралуу бөлүшө кетсеңиз. Мен ал жерде үйдө жүргөндө окуу болот деп айтышкан. Мен ошо сиздерден керектүү, өзүм билбеген нерселерди алам деп ойлогом. Ал эми ошол күтүүлөрүңүздүн баардыгы орундалдыбы? Ооба. Ал эми дал ушул келечектеги пландарыңыз тууралуу бөлүшө кетсеңиз. Биз мектепке барып, кыздарды чогултуп, биринчи лидерлерди тандап алабыз, анан кийин семинар өтүп, семинардан кийин тренингтерди даярдайбыз ошо. Чоң рахмат сиздерге, алдыдагы көптөгөн ийгиликтерди каалайбыз, баардык кыял тилектериңиздерге жетебиз деп ойлойбуз. Рахмат.